Акыркы 10 күндүккө болгон осуяттар, урматтуу мусулман бир тууганым, күнүгө акыркы 10 күндүк кечесинде аракет кыл, 100 сом, 200 сом, 1000 сом садака кылууга, жетим жесирге, муктаждарга. Эгер сен садака кылган түн кадыр түн болуп калса, сен 1000 ай садака кылгандардын катарына жазыласың. Ар акыркы күн 10 күндүктө келип, атаңдын колун өп, апаңдын колун өп, алтыным апам, атакем, мага алкыш батаңды бер, менден разы бол деп, ошолордун алкыш батасын алып разы кылгын. Эгер ата энең калбыга бир ошол сен кадыр түнгө дал келип калса, 84 жыл атаңдын батасын алган, алкышын алган адам болосуң. Ар акыркы 10 күндүктүн кечелеринде түнү туруп, 2 рекет, 4 рекет оз жабардан мурда тахажжуд окугун, ошол түнү кадыр түн болуп калса, 1000 айдан көбүрөөк тахажжуд окуган адам болосуң. Кадыр түндү тосуу, урматтуу мусулман бир тууганым, кантип башталат? Кадыр түндү баамдатты жамаат менен окуйсуң. Куптанды жамаат менен окуйсуң. Пайгамбар саллаллаху алейхи кимде ким эртеңки намазды жамаат менен окуса, түндүн жарымыны ибадат кылган сыяктуу болот. Куптан намазын жамаат менен окуса, түндүн экинчи жарымын толук ибадат кылган болот дейт. Эки жарым кошулган бир болобу? Баамдат менен куптанды жамаат менен окудуңбу? Иншалла пайгамбардын хадисине таянса, сен кадыр түндү тостуң. Анан мешке келип 1 саат отуруп алып, футболдон калып кеттим деп чуркка барсаң, гыйбаттан калып кеттим десең, тескерисинен да этият болгон. Кадыр түндө гыйбат кылсаң, 1000 ай гыйбат кылганын күнөөсү сага жазылат.